Франциялык туугандарым дептир го. Белгилүү француз саясий серепчиси азыркы кезде Жорж Вашингтон университетиндеги Борбор Азия боюнча программанын жетекчиси профессор Марлен Ларюэль Садыр Жапаровду кээ бирөөлөр Дональд Трампка салыштырышканы, аны популисттик жана улутчул сапаттарын жана ийгиликтүү социалдык медианы пайдалана алгандыгына таянып айтып атышса керек. Бирок мен Жапаровду кыргыздын Путини деп айтат элем. Анткени ал мамлекеттик башкаруу эффективдүүлүгүн жогорулатууга умтулууда деп Лондондогу эл аралык стратегиялык изилдөөлөр институту өткөргөн талкууда пикирин бөлүштү. Профессор Ларуэльдин айтымында кыргыз элинин жабыла Жапаровду колдогонунун себеби акыркы жылдары мамлекеттик кызматтын деңгээли өтө төмөн түшүп кеткен. Ал атайын мисал катары жайында Кыргызстанда COVID-19 пандемиясынан улам катастрофалык абалды эскертип, Жээнбековдун режиминин аяктоосу парламенттик шайлоого эмес, ошол коронавирустун сактай албай калганына тийиштүү катары эсептейт. Дональд Трамп 2 жолу импичмент болуп, бараң бир эле жолу президенттик мөөнөт кызматка тургандыгын эске алсак, Садыр Жапаровду ал киши менен салыштыруу шылдыңдоо деп билишибиз керек. Владимир Путиндин бийликке келгени болсо, ошол 90-жылдардан кийин эң чоң кризиске баткан Россиянын олигархтардан жана бандиттерден куткарып, мыкты жана өзүнө ишенген, бутуна турган дүйнөлүк держава статусун калыбына келтиргенин эң чоң жана тарыхый ийгилик катары кабыл алышыбыз керек. Ошол эле профессор Ларуэль сөзүнүн аягында Садыр Жапаров мамлекеттик бийликти бекемдей турганын колдоого алып, бирок ал киши автократияны кандай түрүн орнотот, ал белгисиз. Балким ал толугу менен персоналдык культ киргизип, толугу менен оппозицияны жокко чыгарганга аракет кылат деп да чоочулады. Экинчи белги катары профессор Ларуэль Жапаровдун ийгилигин уюшулган кылмыштуулукка болгон саясатынан баалай тургандыгын билдирди. Бактыгүл Иманбек кызы. Исторический момент. Пробили. Пробили. Наконец-то. Маленький штольни пробили. Вот он. Свет не захтек. Фонарик-то. Во. Во. Пробили. Ура! Ой! Вот она! Açıldı oyunuzda. Açıldı. Gel çakışmak belki gel. Hadisi hadisi. Ова, вы самолетели. Гелик, успокойся сюда. Поздравляю, поздравляю, давайте. Качка, качка. Наконец-то. Кыргызстанда соттордун айлыгы 160 000 сом болду. Кыргызстандын финансы министрлиги 2021 президент чыгарган жарлыктын аткарылышы жөнүндө маалыматтарды сайтына жайгаштырды. Ага ылайык өткөн жылы соттордун айлыгы орто эсеп менен 81 000 сомдон 160 000 сомго чейин жогорулады. Аскер кызматкерлеринин орто эсеп менен 21 000 сомдон 28 000 сомго чейин, медицина кызматкерлериники 8 000 сомдон 13 000 сомго чейин, маданият кызматкерлериники 7 000 сомдон 11 000 сомго чейин көтөрүлгөн. Улуттук статистика комитетинин эсеби боюнча 2021 жылы республикада орточо эмгек акы чакан ишканалардыкын кошпогондо 19 586 сом болду. Мекеме өткөн жылдын январь-августуна салыштырмалуу орточо маяна 9% өскөнүн белгилеген. Өлкөдө былтыр азык-түлүк, күйүүчү май жана башка товарлардын баасы кескин өстү. Расмий түрдө жалпы инфляция 9,7% делгени менен айрым товарлар 50%га чейин кымбаттаган. Булак рынок чекитке ийже.
Андрей Грозин Тажикстан Кыргызстан менен конфликтке барууга даярданган. Кыргыз-тажик чек арасындагы конфликт Бишкек менен жүрүп жаткан сүйлөшүүлөрдү тездетүү аракети болушу мүмкүн. Товарларды блокко салуу саясатын кайра карап чыгууну талап кылуу, анткени Тажикстан андан көз каранды. Мындай пикирин Режинум басылмасы КМШ өлкөлөрү институтунун Казакстан жана Орто Азия бөлүмүнүн жетекчиси Андрей Грозин билдирди. Тажикстан Кыргызстанды ачык эле конфликтке барууга түртүп жатат деген жерим жок, бирок буга чейинки инциденттер көрсөтүп жаткандай тараптардын бири бул конфликтти алдын ала даярдык көргөнү байкалып турат, деди ал. Эксперттин айтымында Кыргызстан менен болгон чыр-чатакта Тажикстандын аскер бөлүгү эмес, чек арачылары катышты. Бул олуттуу, ошол эле учурда кызыктуу фактор. Өзгөчө адатта чек арачылар колдонбой турган минометтор колдонулганын эске алсак, балким тажик чек арачыларынын курал-жарагын мыктылоо жүрүп жаткандыр. Бирок бул эл аралык тажрыйбага каршы келет деп эксперт баса белгиледи. Грозиндин айтымында ар бир мамлекет өзү каалагандай чек ара кызматкерлерин курал-жарак менен камсыздайт. Адатта аларда жеңил ок атуучу куралдар гана болот. Себеби чек арачыларда каршылашы менен пикир келишпестиктер жаралган учурда олуттуу конфликтке алып келүүчү потенциал болбоого тийиш деп түшүндүрдү. Грозин мисал катары Кытай менен Индияны келтирди. Кытайлыктар менен индустардын мамилелерин карап көргүлө, чыр чыкканда алар бири-бирин таяк менен сабап, таш менен ургулашат. Эч кандай миномет колдонулбайт. Бул Пекин өзүнүн чек арачыларын тиешелүү курал-жарак, гранамет, миномет менен камсыздай албайт дегендик эмес. Алар биздин түшүбүзгө да кирбеген курал-жаракты эбак даярдап коюшкан. Болгону конфликт өрчүп кетпесин деген максатта чек арачылар олуттуу курал-жарак менен камсыздалбайт деп эксперт баса белгиледи. Булак, Кактус Чекит Медиа. Советтер Союзунун белгилүү актеру Леонид Куравлев дүйнө салды. Советтер Союзу жана Орусиянын белгилүү актеру Леонид Куравлев 85 жашында дүйнө салды. Ал өпкөсү кагынып пневмония менен 10 январдан бери Москвадагы Коммунаровка ооруканасында жаткан. Бирок COVID-19 карата анализдери таза чыгып, 22 январда Куравлевду ооруканадан госписке которушкан. Ал эми Коммерсант басылмасы кабарлагандай, маркум пневмониядан айыкканы менен абалы оорлошуп кеткен. Белгилей кетсек, Куравлев Иван Васильевич кесибин которот тасмасында Жош Милославскийдин, Айфония тасмасында сантехник Афанасий Боршовдун ролун ойногон. Булак, Назар Ньюс, Чекит KG. Британдыктар Орусия менен НАТОнун армияларын салыштырып, акыры Украинаны коргобоону чечти. Daily Express газети Орусия менен НАТО өлкөлөрүнүн армияларын сан жагынан салыштырып, басылманын окурмандарын комментарийлерде Москва менен чаташтырбоого чакырды. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Басылманын автору Лиам Дойл Кремльди Киевке каршы агрессивдүү пландары үчүн айыптап, Британиянын премьер-министри Борис Джонсондун билдирүүлөрүнө таянып, Украина менен чек арага орус армиясынын 60 сокку уруучу бөлүгү жайгашканын жарыялады. Журналисттин айтымында аскерлердин жалпы саны боюнча Орусия НАТОго мүчө мамлекеттердин ичинен АКШдан кийинки экинчи орунда турат. Анын курамында 1,154 миллионго жакын адам, ал эми запастагылар менен бирге 1,4 миллионго жакын адам деп белгилейт ал. АКШнын армиясында 1,346,000 аскер бар. Алардын 800 миңдейи запаста. Булак, Назар Ньюс, Чекит KG.